Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, ассалому алейкум, урматтуу жалпы катталуучулар. Биз бүгүн Кара Суу району Октябрь айылында Жоморт аканын аттарын тартканы келип калдык, туугандар. Чыгарылышта эки атты сиздерге көрсөтөбүз. Биринчиси ушул жоон жолпу Танка деген аттан баштаганы турабыз. Бул аттын азыр мүнөздөмөсүн көрөлү. Накта торпо булакка чабыла турган, калың топто тура турган ат экен. Азыр улагынын канчалык деңгээлде бар экенин, туугандар, биз силерге сурап билип берели. Аттын толук мүнөздөмөсү, баардыгы айтылат. Болгондой кылып тарталы, туугандар. Эгерде улактагы жүргөн видеолор болсо, алдыда кошобуз. Анда эмесе биз менен чогуу туруңуздар дагы, атты билели. Жомарт ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, рахмат, Аллага шүгүр. Танка сатып чыгып тур ака? А, ошо Танканы сатайлы дедик. Жаныбар. Атыңыз жоон ат экен. Бул каяктан келген ат, ака? Таги түгү бир маалымат бериңчи. Таги түгү бир акама 60 жашка чыкканда акама мингизилген ат, белек болгон. 1,5 жыл болуп калды менде турганына. Өзүм багып атам. Анан жакшы бул ат, кудай кааласа. Жашы 3 асы, жазга 4 болуп калат. Анан жакшы, өзү жоон болгону менен жеңил, кудай кааласа, жеңил. Өзүнүн алып жүрүштөрү жеңил басат экен. Жеңил, өзү, анан жеңил, чуркайт, күлүктүгү хам жакшы. Анан Жүрөктүүдөй көрүнөт го, ака. Аа, кирет, кирет, улакка кирет. Кирип атабы азыр? Кирет, торпо кулактарга чабылат. Торпо булактарга. А мен өзүм эми кыйратып чаба бербейм, бирок палбандар чабат. Адырхан ака чабабы? Чабат, чабат. Мен өзүм эми алиги атты жакшы көрөбүз, багабыз биз. Только багып бересиз, Багып палбандар беребиз. чабып берет. А, палбандар чабат. Биз өзү эми бош маалда жөн эле бастырабыз минип. Любитель экенсиз, ака. А, жылкын. Хобби катары. Ооба, жылкыны жакшы көрөбүз. Бул аттын жашы 3 асы дедиңизби? 3 асы. Ошондо жазга 4кө чыгабы? Жазга 4 болот. 4 Жазга асы болуп 4 калат, болот. Кудай кааласа. Бунун породасы кандай порода? Россия аралаш да, Россия аралаш. Гибрид. Жоон ат, аралаш да, аргын да. Азыр суутун канча күндө келтирип неме кылдыңыз, ака, буну? Сууту Суут жакшы эле эми ушу келеби? Күздөн бери эле бастырылып, улактарга чабып атышат. Тынымсыз эле. Тынымсыз эле. Тынымсыз. Кара байырдай эле чабылабы? Ооба, кара байырдай эле чабат. Тынымсыз чабышат. Боюнун бийиктиги? Боюнун бийиктиги 60 плюс. 60 плюс. 60 плюс. Ама Танка деп коюлган экен да атка, э? А, өзү эми Эмесине Танка жараша. действительно. Азыр сууту келгенде ушундай, а так буну бакканда, семирткенде танкадай болуп эле көкүрөктөрү вообще эки карыш болуп кетет. Азыр уже сууту келип, анан арка сандары, сызыктары көрүнүп, уже эметип калган, жоон сандарычы. Сууту келип калды, чабыла берет. Көктө турдубу же кандай болду? Жок, 20 күн, бир айга жетпей эле көк кылып курукта турган, жайда дагы курукта турган. Жайда да курукта турду. Ооба. Жаныбар, мына, достор. Танканын эми ден соолугуна бир Ден соолугу билбейсизби? Ден соолугу жакшы, эч баягындай касал пасал жок, кудай кааласа. Касал жок, туягы Жок. таза. Туягы таза. Жооштугуна жооп. Жооштугу жооп, жоош. Эми аттын үстүн көрсөтпөй эле койсо деле, барып үстү толо болсо керек, э? Толо, толо. Моюндары көрүнүп эле турат, соорулары, моюндары толо. Танканын такага туруштары кандай, ака? Такаа турушу хам жакшы, брат, ошо Адахам өзү такалатып келет. Такага жакшы турабы, ака? Тепчтибейби? Тияктан көрсөтөлү. Тарбияны өзүңүз эле бергенсизби, ака? А, ошо Адахам. Адахам ака берген. Бир оңго солго буруңчу, Адахам ака. Бияка. Жакшы, жакшы, ака, жакшы. Ака, бунун баасы канча? Баасын сомго 400 миң сом деп атам. Сомго 400. Ооба. Улака чабап көрүп алса болобу? Боло берет, келип чабап көрө берсин. Чабап көрүп алсын. Ооба. Какканда, кудай кааласа, Кирет, жеткен жерге кирет, жетет. кирет, кирет. Кудай кааласа, кирет. Азыр эртең мен ошо кичине чөп жеп алган бечара. Кайра кайра эме болуп. Мына, достор. 400 миң сом, экранга жазып койдук доллар менен которуп. Бул биринчи номердеги ат болду. Кийинки ат кайсы ат чыгат, ака? Кийинки ат, дагы бир атым бар, тор атым бар. Тор атты көрөлү анда. Кара байыр, тор ат. Болду. Кыргыз жылкыдан экен да? Ооба. Аха. Мына Танканы бир узаталы, чаап көрөлү, жеңилдигин сынайлы. Жаныбар өзүн жоон болгону менен жеңил сезет экен, а? А, жакшы. Жеңил ат экен. Күлүк. Болду, ака. Болду, айдер. Мына, достор, тор ат дагы келип калды. Тор ат дагы даяр экен, достор. Бул аттын дагы маалыматын силерге жеткирели. Таза кыргыз жылкы дедиңиз, ака, э? Ооба, кара байыр. Тазасынан. Бул мындай таги түгү кандай, ушуну айтып бербейсизби? Таги туу бул Арыбжан аканын аттарынын уругу болуп кетет. Баягы немедегиби? Сас немеде, мына немеде. Бекжар. Бекжардагы Арыбжандын уруктарынан бул. Таги анан ошо сасык өңгүдө бир жээнимен алгам, кулунунда, 1 жашында. 1 Тайда. жаштан бери ушунча чоңойттуңуз? 1 жаштан бери. Жашы канчага толду азыр, ака? Жазга жашы 6 жаш болот. 6 жаш болот. Кааласа. 3 асы болот экен да. Жок, 5 жаш болот, а жазга 5 жаш болот. 5 жаш. Адашпайлы, 5 жаш болот, жазга 5 жаш болот. 4 жашында үйүрдө жүрдү былтыр. Былтыр жазында Алайда, Саройдо үйүрдө жүрдү. Жаңы сыйында. Жаңы сыйында. Үйүрдү кандай карады? Үйүрдү жакшы карады, үйүрдү караган видеолору хам бар. Үйүрдү жакшы карады. Быйыл кулун алат экенсиздер да ушул аттын, а? Кулундарын алдык, бир эки кулун алдык. Анан бул ат таза кара байыр. Улагы кандай чыкты, ака? Улагы бар, улагы жакшы, кудай кааласа. Улагы жакшы. Улагы жакшы. Бул дагы кирет, любой топко кирет. Тарбияны бердиңиз. Тарбия берилди. Мына ушул адахам чабат, мунун дагы бир врачке бар, Палбан Аят деп, ошол чабат. Адахам ака, бир поворотторун көргөзүңүзчү, ордунан оңго солго буруп. Азыр бияка буруң, ака. Бою канча чыгып барат? Бою 60 плюс, 62 ушундай. 62. Бунун да сууту келип, булактарга чабылып атабы азыр? Ооба, мына сууту келген, чабылып атат. Туягында дефект жокпу, ака? Туягында жок, туяктары бүтүн. Дайым мындай пайпак тактыртып коем. Улак барганда сөзсүз тагат экен да ушунда. Ооба, улакта сөзсүз пайпак Азыр тагылат. Да улакка жөнөп атат экен, туугандар, булак. Аттын турушу сизге көрсөтөлү. Жаман немеси жокпу, Адахам ака, бунун? Үчү жаш. Жоош. Жаш бала карайт. Жаш бала карайт. Ооба. Жоош. Пока жок. Бунун баасын канча деп коесуз? Мунун баасын 300 деп атам. 300 деп атасыз. Ооба, кеми болот эми, сурай беришет. Бир ылдый кое бериңчи, чуркаганын көрөлү. Чабып көрүп алса болот да буну Ооба. Дагы. Чабып көрүп ала берет, келип көрүп ал, гарантия. Жаныбар. Мына, достор, эми, ака, бир номериңизди айтып койсоңуз көрсөтүүнүн акырында. 0552 85 07 07. 85 07 07. Ооба. Айтылган баадан кеми болот да, ака, туурабы? Болот, кудай кааласа. Кеми болот. Токтоп туруңузчу, ака. Жакшы сурагандар болсо. Жакшы сурагандар болсо, кемин кылып берет экен. Үйүргө ат издегендер болсо, сүйлөшсөңүздөр болот экен, туугандар. Улак ат караштыргандар, жоон жолпу ат, таза кыргыз жылкы уругу күчтүү ат издегендер ушул Жоомарт аканын аттарын көрүп, минип көрүп, чаап көрүп алсаңыздар болот. Бияка бастың. Андыктан биз бүгүнкү чыгарылышты, туугандар, жыйынтыктайлы. Соодаңызга береке болсун, ака. Ооба, майли, рахмат.